Саламатсыздарбы. Сиздин канал МТСТ жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Кыргыз улутундагыларга этникалык корей деген статустун берилиши боюнча кылмыш иши козголду. Бишкектин Ленин 1 май октябрь жана Свердлов райондорунун жарандык абалдык каттоо бөлүмдөрүнүн жетекчилери кызматтык жасалмачылык кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган деп айтылууда. Алар былтыр 4 ай ичинде 56 жаранды аты жөнүн өзгөртүү үчүн жасалма жол менен өз аялдары менен ажыраштырылып, Корей улутундагылар менен никеге тургузушкан. Анткени мындай жол менен Кореяга кетүүгө жеңилирээк болот. Жарандык абалды каттоо кызматкерлери Бишкек Альянс ЛТД компаниясы менен жеңичинен иштеп материалдык пайда табышкан. Алар ар бир жарандан 6-7 миң доллардан алышкан. Бирок кылмыштуу иштерин аягына чыгарууга жетишпей калып, жоруктары коомчулукка ачыкталып кетти. Теманы Элизат Эркин тургулантат. 7 февральда НТС телеканалының жаңылықтар программасынан Түштүк Кореяға баруға белсеніп, бірок алдамчылардың торына илинген жарандар туралы материал кеткен. Анда кыргыз эле балдарга паспортына этникал корей деп жазылып, Анатолий Ким, Артур Пак деген сыяктуу ысымдар ыйгарылган фактылар ачыкталган. Аларга мындай ат берүү үчүн жарандык абалдык каттоо кызматында иштегендер кыргыз жубайлары менен ажыраштырып, Корей улутундагы аялдарга баш коштурушкан. Бул боюнча НТС телеканалында журналисттик иликтөө да даярдык. Ошол маалыматтар негизинде башкы прокуратура текшерүү жүргүзүп, айтылгандардын баары тастыкталган. Текшерүүнүн жыйынтыгында Бишкек шаарынын 4 райондорунун жарандык абалдык каттоо бөлүмүнүн кызмат адамдары 2016 жылдын июнь айынан сентябрь айына чейин Кыргыз Республикасынын 56 жаранын атын жана фамилиясын өзгөртүү үчүн жасалма жол менен никеге тургузуп, жана никени бузган фактылар аныкталган. Азырынча 56 жарандын гана аты жөнү жасалма жолу менен алмаштырылганы аныкталган. Бирок жабыркагандардын саны 100ге жетет экен. Алардын ысымын корей фамилияларына өзгөртүү боюнча кылмыштуу иштер шаардагы 4 райондун жарандык абалдык каттоо бөлүмдөрүндө жасалган. Баарында тең бир маалда ишке ашкан. Былтыр жайында кыргыз жарандарынын фамилия атын этникалык корей катары өзгөртүү фактысы болгонун Октябрь райондук бөлүмүндө тастыкташты. Аталган жайдын жетекчилиги ал адамдар өздөрү кайрылып, өз каалоосу менен ажыраштырылып, Корей улутундагылар менен никеге тургузулганын айтып, баары мыйзам чегинде болгон дейт. Эң кызыгы бөлүм башчысы былтыр жайында каттоодон өткөн жубайлардын ысымын азыркыга чейин унутпаптыр. Вот гражданин кыргыз корейский Кудашев. Бизге Кыргызстандын Тилебалды Кудашев деген жараны кайрылып, ким деген аялга үйлөнтүүнү суранды. Өзү кыргыз баланы Корей улутундагы кызга никеге тургузгам. Аларды жеке мен өзүм каттагам. Күйөөсү аялынын аялы күйөөсүнүн фамилиясын алууга мыйзам жол берет. Ошон үчүн бул жерде эч кандай мыйзам бузуу жок. Этникалык корей деген статус алган жарандардын арызданганын биз НТС телеканалы аркылуу билдик. Ага чейин уккан эмеспиз. Биз эми фиктивдүү никеге тургузууга эки башыбыз жок да. По НТС же показывали, как там вот парень жаловался, ходил там, что это. Я только по слухам, а так я никого из них не знаю. Бирок жабырлануучулардын айтымында алар аялдары менен ажыраштырылып башкага үйлөнтүп жатканын көбү түшүнгөн деле эмес. Ортомчулук милдетти аткарган Рахат аттуу кыз аларга ак кагазга кол койдуруп алып, ишти 2 күндө бүткөргөн. Ал эми мыйзам боюнча ажыраштырууга кеминде 1 ай, никеге тургузууга да 30 күн талап кылынат. Балдары болсо анда маселе сот аркылуу чечилет. Бирок бул жолу документтерди жайгарууга жалпы жондон 10 күнгө жетпеген убакыт кеткен. Бул жерде акчанын күчү роль ойногон. Анткени Түштүк Кореяда иштөөнү каалап, алдамчылардын торуна илингендердин ар бири 6-7 миң доллардан төлөшкөн. Ошондо 4 айдын ичинде эле жарандык абалдык каттоо кызматында иштегендер 56 кишиден 27 миллион сом пайда табышкан. ЗАГСка чакырган Рахат. Чакырып туруп, пустой эле бланкага АЧТ-ге кол койдурган. Үйлөнөтөч, могу жерге кол коюп кой, болду, чыга бер деп, калганын өзүбүз бүтүрөбүз деп. А пустой кагазга өзүлөрү печат кылышкан да. Билбей аз до сих пор таппай жүрүшөт да, кээ бирөө күйөөсүн таппай жүрөт, кээ бирөө аялын таппай жүрөт да. Биздин жана Рахат менен Каримди тапканга, анан өзүбүздүн фамилиялык статусту бергенге жана көрү күйөөсүн издеп атат, бирөөсү аялдарын издеп жүрүшөт, ошолор биздики бүт барды, чаташып калды. Ошонун бардыгын таап бергенге, анан өзүбүздүн акчабызды кайтарып бергенгечи ошо талап кылып атабыз.
Bular ортомчуларга акчаны кредит алып төлөшкөн. Учурда алар каражатын кайтара албай убара. Айрымдар ушул окуялардын кесепеттен оор илдетке чалдыккан. Азыр кыргыздарды этникалык карейге айланткан коррупциялык ишти УКМК тергеп жатат. Бирок жабырлануучулар көрсөтмө бере элек. Ал арада бул иште ортомчулук милдетти аткарган Сайкал жана Жомарт аттуу жарандар тергөө абагына 2 айга камак алынганы белгилүү болду. Элизат Эркинтур, Александр Симонов, НТС. Кыргызстанда балдар өлүмү 13% кыскарды. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлигинин адистери бүгүн маалымат жыйынында билдиришти. Эл аралык уюм өлкөдөгү 34 төрөт үйү жана бейтапканалардагы балдар бөлүмдөрүнө атайын мониторинг жүргүзүп, бул багыттагы абалы бир топ жакшырганын белгилеген. 5 жашка чейинки балдар өлүмү бир жылда орто эсеп менен 13% төмөндөгөнү көрсөтүлгөн. Ошондой эле мониторинг учурунда акушер-гинеколог, педиатр, реаниматолог жана башка адистерден турган топтор алгачкы реанимациялык иштерде жана чукул кырдаалдарда жардам көрсөтүүлөрү жакшырганы байкалган. Белгилей кетсек, 1990 жылы 1000 ымыркайдын 65'i чарчап калса, 2015 жылы бул сан 21'ге түшкөн. Бирок мындай көрсөткүчтөргө карабастан айрым ооруканаларда эне бала арасындагы өлүмдүн ымыркайларга туура эмес диагностика коюп дарылоочулары көйгөнү да аныкталган. Жалпы республикалык тестирлөөгө каттоо 6 мартта башталып 6 апрелге чейин уланат. Катталуу акысы өткөн жылдары 260 сомду түзсө, быйыл ар бир абитуриент негизги тестке 320 сом жана ар бир предметтик тестке деп 320 сомдон төлөйт. Бул тууралуу бүгүн билим берүү жана илим министрлигинин өкүлдөрү маалымдашты. Иш чараны жылдагыдай эле билимди баалоо жана окутуу усулдары борбору өткөрөт. Жалпы республикалык тестирлөө 2017 жылдын 16 майынан 20 майына чейин өткөрүлөрү белгиленүүдө. Адистердин айтымында өлкө боюнча бардыгы болуп 130'га жакын атайын борбор уюштурулуусу күтүлүүдө. Февраль айында 2017 жылы тендер уюштурулду. Ошол тендерде ошол 2017'ден 2019 жылга чейинки убакта абитуриенттердин билим баалоо үчүн сома мекемеси ошол жеңип алды. Билим берүү министрлигинин божомолу боюнча бир 63-64 миңге жакын бүтүрүүчүлөр бүтөт деген оюбуз бар. Эми жыл сайын ошол 50 миңдин 52 миңдин тегерегинде ошо бүтүрүүчүлөр жалпы республикалык тестке катышып келатат. Анын ичинен 5 миңге жакыны бюджеттик орундарга ээ болот. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун ишенимдүү өнөктөшү экенин көрсөтө алды. Бул тууралуу буунун башкы катчысы Антонио Гутерриш Кыргызстан президенти Алмазбек Атамбаевке кат жолдоп, анда өлкөнүн аталган уюмга киргенинин 25 жылдыгы менен куттуктаган. Анда Гутерриш биз электоралдык процесске, дүйнө курулушуна, чыр чатактарды болтурбоого жана туруктуу өнүгүү багыт алган ар кыл тармактарда тыгыз кызматташууга жетише алдык деп билдирген. Ошондой эле башкы катчы буунун туруктуу өнүгүү программасынын алкагында Кыргызстан менен кызматташууну улантууга даяр экенин да кошумчалаган. Өз кезегинде мамлекет башчы Алмазбек Атамбаев Бириккен Улуттар Уюму Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүшүнө жана бир топ тармактарда реформаларды өткөрүүгө салым кошконун белгилеп, Антонио Гутерришти Кыргызстанга келип кетүүгө чакырды. Кыргызстан менен буунун ортосундагы кызматташтык 1992 жылдын 2 мартында башталган. Чет элдик жаңылыктардан. Афганистандын баш калаасы Кабулда кош жардыруу болуп, анын кесепетинен 16 киши набыт болуп, 40 адам жаракат алды. Өлкөнүн ички иштер министрлиги билдиргендей, кече күнү бир жангечти жардыруучу зат салынган уна менен Кабулдун батышындагы полиция имаратынын дарбазасын сүзүп кирген. Анын артынан бир топ согушкери кирип келип, полиция менен атышуу башталган. Экинчи жангечти болсо Кабулдун чыгышындагы улуттук коопсуздук агенттигинин кеңсесине кирип барып, өзүн жардырып жиберген. Бул эки жардыруу үчүн жоопкерчиликти Талибан экстремисттик тобу алды. Эске салсак, 3 күн мурда эле полиция кызматкери өзүнүн 11 кесиптешин атып салып, талибандарга кошулуп кеткен. Акыркы күндөрү Афганистанда бул экстремисттик кыймылдын активдешкени байкалууда. Учурда Сириянын Пальмира шаарын бошотуу үчүн айыгышкан салгылашуулары болуп жатканы кабарланууда. Өкмөттүк аскерлер ИГИЛ согушкерлерин тарыхый калаадан сүрүп чыгаруу аракетин көрүп жатышат. Кармаш негизинен шаардын батыш тарабындагы Фахреттин эмиринин чебинин жанында болууда. Эске салсак, Пальмира калаасы буга чейин 2 жолу ИГИЛ согушкерлеринин көзөмөлүндө болгон. Шаар биринчи жолу 2015 жылы террорчулардын колуна өтүп, анда согушкерлер аймактагы тарыхый эстеликтерден көпчүлүгүн жок кылып, Пальмиранын археологу Халет Аль-Асадды өлтүрүп салышкан.
2016 жылдын аягында Сирия менен Россия аскерлеринин ава чабуулдарынын аракети артында шаар расмий бийликтин колуна өткөн. Бирок жыл аягында жихатчылар кайрадан шаарды көзөмөлгө алышканы кабарланган. Кыргызстандын ажайып кооз жаратылышын сүрөттөгөн ролик National Geographic сынагынан жеңүүчүсү болду. 2 мүнөттүк видео Кыргызстанга суктануу деп аталып, ал былтыр жайында саякатчылар блогерлер Тимур Тугелев менен Сара Изи тарабынан тартылган. Видеода ысык көл менен соң көлдүн жээги, орто токой суу сактагычынын айланасы көрсөтүлгөн. Ролик былтыр октябрь айында көпчүлүккө тартууланып, тасма тез аранын ичинде жайылып, Россия, Греция, Испания жана АКШнын ресурстарына жайгаштырылган. Кийинчерээк National Geographic Россия журналынын сайтына коюлган 28 февраль күнү Лондондо өткөн сынакта бул ролик баш байгеге ээ болгон. Видеонун жаратуучулары сыйлык тапшыруу аземинде көпчүлүк Кыргызстандын ажайып жаратылышы тууралуу айтып жатышканын жана муну менен алар максаттарына жетишкенин билдиришкен. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.